Балдар, бүгүн биз алиппе сабагынан «Гүлдөрдү ким жакшы көрөт?» деген теманы өтөбүз. Анда уккула. «Мен жакшы көрөм гүлдөрдү», – деди Асык гүлдөрүнө суу жайып. «Сенден мен жакшы көрөм», – деди Кастай мактанып. Гүлдөрүн жыттагылады, өпкүлөдү. Ошентти да гүлдөрдү тарсылдатып үзө баштады. «Мен катып коем». Эртеси караса, катып койгон гүлдөрүнүн өңү өчкөн, соолуган. Бул эмнеси? Асык гүлдөрүнө суу сээп жүрүптүр. Гүлдөрү кечээкиден да көп, кызыл тазыл. Гүлдөрү да күлөт, өзү да күлөт. «Мен гүлдөрдү жакшы көрөм, үзбөйм, багам». Буга Кастайдын ичи күйдү, ыйлады. Гүлдөрү да шүмүрөйдү, соолуп жатты. Кимиси гүлдөрдү жакшы караган? Анда, балдар, силерге суроо: балдардын кимиси гүлдөрдү жакшы көрөт? Кастайдын эмнеге ичи күйүп ыйлады? Эми, балдар, силерге тапшырма. Силер да тыным менен текстти көркөм окуп көргүлөчү.